Топ 5 эң мыкты олд рюкзак. Аягында эң олд рюкзакты көрсөтөм. Анда эмесе, родной, каналга катталып, лайк басканды унутпа. Топ бешинчи эле, жигиттер, 9-сезондун пропуску. Кимде ушул пропусктун рюкзагы болсо, ошол эң олд аккаунттардын бирине кирет. Топ 4, топ төртүнчү, жигиттер, төртүнчү сезондун пропуску. Ушул рюкзак кимде бар, комментарийге жазып койгула. Жигиттер, топ 3кө жетип келдик. Топ 3тө, жигиттер, экинчи сезондун рюкзагы жайгашат. Кимде ушул рюкзак бар, комментарийге жазып кой. Если сенде болгон болсо, эң олд игрок болуп саналасың. Топ 2де, жигиттер, биринчи сезондун рюкзагы жайгашат. Мисалы үчүн, бул рюкзак менде.